Big Screen News программасы сиздерди ар апта сайын кино дүйнөсүндөгү эң негизги окуялар менен тааныштырат. Атамекендик жана четелдик кино өндүрүштүн эң кызыктуу жаңылыктары, атактуу бетачарлар, жылдыздар менен маектер көрсөтүлөт. Өткөрүп жүрбөңүз. Бүгүнкү чыгарылышта Казакстанда өзүрүн детектив Ажеси чыгат. Комедиялуу сериал ушул жылдын күзүндө экранга чыгарылат. Секс, коркунуч жана гамбургерлер. Казакстандык инди-фильм Венециялык кинофестивалдын расмий программасына кирди. Тарыхый Төлөбай сериалын тартуу иштери кандай жүрүп жатат? Айтып беребиз. Учурда жаш полиция кызматкери менен анын чоң энеси баш каарман болгон өзгөчө кызыктуу окуялуу жаңы детектив Ажы комедиялуу сериалын тартуу кызуу жүрүп жатат. Жигит бала чагынан актер болууну кыялданчу, бирок жашоо турмуш аны чыныгы кызыктуу эмес полиция кызматкери болуп иштөөгө мажбурлайт. Бирок чоң энеси детективке айланган күндөн тартып анын жашоосуна чоң өзгөрүүлөр болот. Тасмага Шиза, Жаш Улан, Балачак. Бир жолу багажникте деген долбоору менен белгилүү Серикбол Утепбергенов режиссер коюучу болуп жатат. Детектив чоң энени Казакстандын эмгек сиңирген артисти Газиза Абдиманиева аткарууда. Ал казакстандык көрүүчүлөргө Эрмек Турсуновдун Гемпир фильми жана Кесилиш телесериалына катышкандыгы менен таанымал. Алими полиция кызматкерин Ниязбек Шайсултанов ойногон. Актер мурда Мээмди Чакпагыла, Казак хандыгы, Алмаз Кылыч жана Сынбас деген тасмаларды ойногон. Ниязбек өзү дагы кыйынчылыктарга жана карама-каршылыктарга карабай актер болууну эңсеген. Ошондуктан өз аткарган каарман менен анын мүнөзүндө дээрлик айырма жок экендигин айтат. Характер буквально вот когда я открыл сценарий. Мен сценарийди ачып окуй баштаганымда ал каарман менен менин мүнөзүмдүн ортосунан эч айырмачылык көрө алган жокмун. Анткени ал дагы эле актер болгусу келет. Кастингтерге барат. Анын тарыхы мен өзүм башыман өткөргөн окуяларга абдан окшош. Кыскача айтсам, каарман актер болуп киного тартылгысы келет. Бирок ал актердук кесипке окубагандыктан эч ким жумушка албайт. Анткени ал милициянын окуусун бүткөн. Анан ал жигит академияны бүтүп, кесиби боюнча иштебей, дароо эле кастингтерди кыдырып кетет. Кино дүйнөсүндө ал көптөгөн көйгөйлөргө кабылат. Каарман дайыма апкарып, бир аз өзүнө ишеними жок кишиде жүрөт. Вечно растерянный, вечно вот такой немножко неуверенный. Ал эми актриса Газиза Абдинабиева тасма тартуу аянтында иштөө абдан жагарын белгилейт. Энди характер болгондо ал немересинин көмөктөшү үчүн. Эми мүнөз дегенде менин каарманым небересине жардам берип, аны абалдан чыгаруу үчүн өзүнө аракет кылып жүрөт. Ал небересинин ишине көмөктөшү үчүн искуар болуп, бир ишке жайгаштыруу үчүн ар кандай иштерди жасоого барат. Эми ар кандай кыйынчылыктар болуп жатат деп ойлойм. Анткени жанымда жакшы актер балдар ойноп жатат. Менин ички дүйнөсү таза. Кең келечеги бар неберемди Нияз ойноду. Ошондой эле жанымда Аскар Имантаев, Шынар Аскарова, Шуун Брат Нурасилип деген мыкты театр актерлору бар. Жаныңдагы актерлор жакшы болсо, өзүңдүн ойногонуң дагы жакшы чыгат эмеспи? Шоң Мурат, Нурасылып деген актерлор, жаныңдагы актерлор жакшы болсо, өзүңдүн ролуң жакшы чыгат го. Режиссер коюучу Серикбол Утепбергенов өзгөчө окуясы менен айырмалуу экендигин белгиледи. История очень необычная. Тасманын окуясы абдан өзгөчө. Анан албетте ага ылайык тиешелүү актерлор ойнош керек болчу. Алар дагы өздөрүнүн мүнөзү, элеси боюнча дагы абдан өзгөчө болууга тийиш. Башкача айтканда, биз дайыма калыптанып калган окшоштуктардан качууга аракет кылабыз. Эгерде тасмада айылдар болсо, кишилердин өңү дагы жергиликтүү ландшафтка окшош болууга тийиш. Башкача айтканда, биз көп нерседен баш тарттык жана локация тандоодо башка позициядан карап көрдүк. Исходили совсем от других позиций. Телесериалды ушул жылдын сентябрь айында көрсөтүү болжолдонууда. Хабар телеканалын көрүңүздөр.
Быйыл 5-16 сентябрь күндері Франциялық Летрес фестиваль кинофестивалі Парижде өтөт. Жана Фокус атайым программасын алқағында қазақстандық режиссер Әділхан Ержановтың бардық фильмографиясы көрсетілет. Ал тасмалардың арасында қазақ фильм киностудиясында тартылған «Риэлтар», «Қожойындар» жана «Түнгудай» фильмдері көрсетілет. Белгілі кетсе, фестивальдің ұйыстырушылары «Түнгудай» тасмасын көрсетуіні абдан қалашқан, жана аны беріліп бір жыл бойы күтісті. Түнкуқудай тасмасының бетачары бұйыл 40-шы Москва кинофестивалында негізге қаруысына қалқағында олғын. Еске салсақ, жақындалы қазақстандық режиссер Әділхан Ержанов Европалық киноакадемияға мүше олып керді. Ал аталған абыройлы ұйымдың мүшелігін алған Қазақстанның бірінші өкілі олып қалды. Қазақстандық инди фильм «Секс, қорқыныш» жана «Гамбургерлер» Венециялық кинофестивальдің расми программасына кірді. Қазақстандық көз қырандысыз кино тартушылардың қысқан метрдегі тасмасы бірінші жолы 75-ші Венеция кинофестивалінің расми программасына қошылды. Венеция еліралық кинофестивалі 1932 жылы негізделген дүниедегі ең тәсірді жана ең ұлы кинофестиваль. Ал Берлин, Канн фестивальдарымен қатар А-класстағы еліралық абыройлы фестивальдардың үштігіне кіреді. Я по-твоему, что должен сейчас делать? Технику сдавать, которую уже взял. Кто? Знаешь что? Умей говорить «нет». Хотя ты же мужик. Вот решай, что важнее, сам. А то опять скажешь, что меня послушал и стал неудачником. «Секс, қорқыныш» жана «Гамбургерлер» атты қысқа метражды тасмада жеке өзінің чечкенсіздігінен. Жана сүйгені Лаураның қызымынан лам, жұмышта жана сүйі мамиледе оралды башынан кешіп жатқан Искендер атты 30 жаштағы фотофотограф жөнінде баяндалады. Шарыға кіргізілген террорды қорқыныштың қызыл деңгейлі режимі Искендерді жауық студияда күтусіз қардар қызменен қалуға мәжбүрлайды. Тасмада башқа рольдерді Чингиз Капин, Айсулу Азимбаева жана Виктория Мухамеджанова ойнаған. Да все было интересно, потому что так как... Бары қызықты олды. Анкене бұл көз қарандысыз кино олғандықтан тасманы еркеніштеген киночылар тартты. Әлем актерлер идея жаққан себепті тасмаға тартылуға мақыл болышты. Алар емгек ақы алышқан жоқ. Біз қармандыр үшін жағдайды мүмкін болышынша жайлы қылғанға әрекет қылдық. Тілекке қаршаларға төлегенге ешқандай қаражат жоқ еле. Әлемі тасманда тартуға көз қырандысыз кинематографистердің күштеу командасы чоғылды. Еш үстінде үш қан актер үшін график түзі оғыр болды. Анткені бізде болғаны үш актер киноға тартылды. Три актер, который у нас всего три актера в фильме снимают. Айсулу Азимбаева көршілергі тармақтарда. Ал жана сүйі жөнінде 100 млн фильмдер арқылы танымал. Актрисаның айтымада аның қарманы Анат Сезімтал, Кескін мінезді, жана абдан чыншыл қыз. Аның мінездері актердің өзіне оқшап кетеді. Ну, мне Ильдар ставил задачу играть свой возраст, то есть 28-30 лет. Менің қарманымдың аты Анат. Ильдармаға 28-30 бірақтағы қыздың кейіпкерін ойну тапсырмасын қойды. Мен аны чынында андандағы кечу қатарға алдым. Ал кесіби сүретші. Абдан Сезімтал, көп ойланбаған қыз. Ал жаман кіші емес. Болғаны өзі қалған іштей жасағысы келеді. Мен кино тартуағанда кімден ергеуге үлгі алғанымды білмеймін. Бирок мага ал окуялар мурда болгондой сезилди. Бирок мен андай адамдар бар экенин билем. Алар менин чөйрүмдө дагы бар. Мен дагы ошондой кишилерге окшоп кетем. Даже отчасти где-то есть там я сама. Искендердин ролун театр жана кино актёру Чингиз Капин ойноду. Чингиз аны аткарууда анча кыйналбаганын мойнуна алат. Мне кажется, что тема, которую поднял Эльдар. Менимче Эльдар көтөргөн тема жакын адамдар ортосундагы мамилеге тиешелүү. Айрықша сексуалдық мамиледе біргелікте же бір тараптан чешіле тұрған қиыншылықтар.
көйгөйлөр дайыма келип чыгат. Либо одним человеком, одной стороной. Алеми Лаураны белгилүү театр актрисасы Виктория Мухамеджанова аткарган. Мою героиню зовут Лаура. Она фуд-фотограф. И она работает вместе со своим. Менин каарманымдын аты Лаура. Ал жигити Искендер менен фуд-фотограф болуп иштейт. Жана түрдүү буйрутмаларды аткарышат. Лаура Искендердин бир кыйла чечкиндүү, аракетчил болушун каалайт. Анткени ал мүнөзү абдан жумшак адам. Ошондуктан кызга көп учурда демилгени өз колуна алууга туура келет. Жана ал мындай шартка дагы көнүп калат. Мисалы, мен дагы ушундай түгөйлөрдү көрүп калам. Анда аял эркегинен кандайдыр бир кадамдарды күтөт. Бирок андай болбой, баарына макул деген түр көрсөтсө, аялдын айласы түгөнөт. Бирок эки адамда ошондой кырдаал болот. Бирок анат пайда болгон кезде окуя башкача өнүгөт. Анын кокустан Искендер өзүн башка жагынан көрсөтөт. Бул Лауранын таң калуусун жаратат. Бирок ошентсе дагы окуянын аягында алар бирге калышат. Кыз жигитти таштаган жок. Менимче ажырашып кетпей чогуу калышканы чоң мааниге ээ. Ортодогу окуя алардын чогуу калышын түшүнүүгө түрткү берди окшойт. Что-то совсем другое, когда появляется Анат, и вдруг Искандер проявляет себя абсолютно с другой стороны. Что для Лауры вообще большое удивление. Кино тартуучулар тобунун жигердүүлүгү, эмгекчилдиги жана мыкты демилгеси алардын 75-чи Венеция кинофестивалына катышуу сыяктуу мыкты жетишкендикке алып келди. Алар тасманы 2 күндө тартып бүтүшкөн. Из-за того, что да, их всего 3 актеры, но из-за того, что... Эми жалпы 3 актер болгондуктан, аларды кинодо жана театрдагы иштери кызуу жүрүп жаткандыктан, кино тартууну көп күнгө соза албайт болчубуз. Кандай болсо дагы 2,5 күндө жетишип, тартып бүтүрүүгө мүмкүн болду. Бул мен үчүн кесипкой актерлор менен толук иштеген биринчи эмгегим. Для меня это первый раз работа с профессиональным актером. Эми бул тасма казакстандык көз карандысыз киночуларга кандай жеңиш алып келерин жакында билебиз. Быйыл апрелде башталып, Түштүк Казакстан облусунда азыркыга чейин жүрүп жаткан Төлөби тарыхый сериалын тартуу иштерин көрүүгө бардык. Ал тасмада коомдук ишмер, атактуу чечен, акын жана Жети жаргы мыйзамдар жыйнагынын авторлорунун бири Төлөбийдин жашоосу жөнүндө баяндалат. Тасма жаштарды мекенчилдикке тарбиялоого багытталган. Сериалга маданият ишмери, сценарист жана режиссер Батырхан Дауренбеков режиссёрдук кылып жатат. Бул тарыхый фильм биздин облус акими Жансейит Түймөнбаевдин колдоосу менен тартылып жатат. Мына бул биздин атактуу Ордо баасынын башында 300 бийлери, хандары кошулуп 300 аскерлери биригип жунгарларга каршы сокку берген. 3 төрага жыйналып ошол жерге жыйналыш өткөргөнүнө 25 жыл толуп отурат. Ошого байланыштуу биз ушул фильмди баштадык. Кудай кааласа, мына ушул 10 сериал тарых таанууга, кызыктуу окуяларга бай сериал болот. Абдан кызыктуу окуялары көп. Анткени бул жерде чечендүү күндөр, баатырдык, эрдик, махабат, саясат баары бир көрсөтүлөт. Ошон үчүн биз жанагы облустук бюджеттен каржылоо аркылуу тартып жатабыз. Режиссердун сөзү боюнча кино тартуу иштери ушул жылдын ноябрь айында жыйынтыкталып, монтаж иштери башталат. Ал эми телесериал экранга кийинки жылдын мартында чыгат. Негизги сценарий мынау Шуйбек Орунбай. Негизги сценарийди биздин Бакытжан Кулжабаев аттуу сценарист, Шуйбек Орунбай менен Мархабат Байгут жазган. Төлөбий романынан алып жазып чыкты. Анан ошол романга карап, бул кино кызыктуу болушу үчүн түрдүү окуялар менен кошумча кейипкерлерди кошуп отурабыз. Сериалдын дагы бир өзгөчөлүгү мында чечендүү өнөр, тилдин маңызы, тилдин өткөрлүгү, карагылдык акчарган, калыс чечим чыгарган инсандарды көрсөтөбүз. Тасма журчулукка кызыктуу болот деген ойдобуз. Азыркы мынау карагылдык как жарган дейди го, сондай адил чечимди, осунун баарын журчулукка кызыктуу болот деп ойлойбуз. Башкы каарманды ойногон жаш жигит театр жана кино актёру Абзан Төлөн Төлөбийдин ордунда өзүн кандай сезип жатканын айтып берди. Төлөбий энди казакка маңдайалды тууган. Төлөбий казак элинин рыскысына туулган. Казактын 3 бийинин башын бириктирген акылман инсан болгон. Бардык ишти акыл менен, сабыр менен таразылап чечкен бий болгон. Мен негизи мүнөзүм жумшак кишимин.
жана мага ачуулуу, катаал ролдорду ойнош табиятыма туура келбейт. Ошон үчүн Төлөбийде жумшактыгым табиятыма туура келет. А Төлөбийде? Сол ойлонуун, болбосо жумшактыгым ошо жагынан сай келет деп өзүм табиятыма. Сериалга кичинекей жеткинчек актёрлор дагы тартылып жатат. Ерсултан Сиркебай 12 жашар Төлөбийдин ролун аткарган, бала аны аткаруу жеңил болбогонун, бирок аракет кылып жатканын айтат. Мен ролум жайында айта кетсем, менин ролум жөнүндө айтсам, мен азыр Төлөбийдин 12 жашар кезин ойноп жатам. Мага азыр кыйыныраак болуп жатат. Чынымды айтсам, негизи Төлөбийдин кейипкерине менин эпизодум бир аз туура келбейт. Ал киши абдан сабырдуу, токтоо, акыл менен чечкен киши болгон. Мага ал кишинин ролун ойноо бир аз кыйын болуп жатат. Маган ол кишинин ролун ойноо сал кыйын болуп жатат. Тарыхый сериал Коргонтоо этектеринде тартылып жатат. Ал аймакта казак элинин улуу коомдук ишмери жашап, эмгектенген. Ал эми Төлөбийдин жашоосу тууралуу 10 сериялуу тарыхый сериалды тартууга 150 миллион теңге бөлүнүп берилген. Для чего они? Ты чё? Те, кто шарит с руками и ногами заберут? Да? Конечно! Мы с пацанами хотим заниматься коммерцией, зарабатывать деньги. Мог бы ты нам дать какой-нибудь товар на реализацию? Так, это же вообще незаконно, да? Я вас всех погубаю! Всех! Это же интегральная микросхема. Да, японский. 1300 за штуку. Сколько штук есть? Ну, пока 5. Сколько еще можешь поставить? А сколько надо? 500 штук. Да без проблем. Тармакта ушул күндөрү режиссер Акан Сатаевдин «Бизнесмендер» фильминин расмий трейлери пайда болду. Тасманы тартуу Алматыда 2017 жылы жайында жүргүзүлгөн. Ты же не контролируешь ситуацию вообще. Вот так вот мы теперь разговариваем начали. Друзья. Чих. И нет тебя. А нет тела, нет дела. Только друзей моих не трогайте. Умоляю. 300 раз говорила, мне не нужны твои деньги. Мне не нужны эти дворцы. Я готова жить с тобой в однокомнатной квартире вместе с твоей мамой. Просто я хочу, чтобы ты был рядом. Я хочу засыпать со своим мужем и просыпаться рядом с ним. Вы такую предоплату сделали, где товар? Я сделаю все, чтобы решить этот вопрос. Фильмдин сюжетинде 90-жы жылдары өлкө экономикалык оор кырдаалды башынан кечирип жаткан мезгил көрсөтүлөт. Андан көрүүчү достук, чыккынчылык, сүйүү жана ажырашуу жөнүндө жашоодогу нукура баалуулуктар тууралуу окуяларды көрө алышат. Кинодасмада башкы каармандар Аскар Ильясов, Шарип Серик, Расим Шубаев, Айсулуу Азимбаева ойногон. Тасма өлкөнүн кинотеатрларында 1-ноябрдан баштап көрсөтүлө баштайт. Есть тут кто? Фильмдин сюжетинде башкы каарман аялы жана кичинекей уулу менен талаада адашып, четки жолдордун биринде тыгылып калат. Үй бүлөгө унаада түнөгө туура келет. Эртең менен башкы каарман өзү жалгыз ойгонот. Анан аялы менен кичинекей уулун издеп жүрөт. Ошондогу кырдаал аны Аушка менен кыз жашаган жалгыз үйгө алып келет. Бул өзгөчө үйдүн таң калыштуу жашоочулары анын үй бүлөсү. Ал тууралуу толук билген сыяктуу, бирок аны жашырууга аракет кылышат. Башкы ролдордо Андрей Мерзликин, Тунгушбай Жаманкулов, Алмагул Рулас, Ильяс Садыров жана Игорь Горшков ойнойт. Тебе нужна вода? Вы напугали меня. Бывает. Вас тут только что не было, я искал вас. Кстати, я тут. Как твоя семья? Не нашлись еще? Нет. И машины никак не чинятся.
Еларна телеканалынан Адашкандар фильмин көрүңүздөр. Бүгүн 22:25. Өткөрүп жүрбөңүз.